2 миллион 700 миң сомго бааланган, кирип эле жашай турган шарттагы ремонттору сонун болуп жасалгаланган бир бөлмөлүү батир сатылат. Амансыздарбы ардактуу тез кабардын көрөрмандары, жалпы кыргызстандыктар, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге Ош шаарынын Черемушкасынан, тактап айтканда Шота Руставели 9 дарегиндеги 2 кабаттуу үйдүн 1-чи кабатынан сатыла турган кышында жылуу, жазында салкын болчу ушул батирди тартып көрсөтүүдөбүз. Эгерде кимде ким дал ушундай батир издеп жаткан болсо, чамдасын чалыңыз. Мен анда көчө тараптан толук даректерин көрсөтөйүн, андан кийин бөлмөлөрүн, бардык шарттарын сиздерге ирет-ирети менен көрсөтүп берейин. Жүрүңүздөр. Урматтуу достор, мен азыр Оштогу Черемушкада турамын. Болгондо дагы Ататүрк эс алуу багынын боюнда, тушунда. А бул жерде болсо Кыргызстан кинотеатры жайгашкан. Эгерде сиздер Сулайман Тоо тараптан келген болсоңуздар, Кыргызстан кинотеатрынан оң тарапка айланып өткөн бир тараптуу жол тилкесинен бир аз эле бурулганда жолдун оң тарабында 9-чу номердеги 2 кабаттуу кирпичтен салынган үйдү билесиздер. Эми сатыла турган батир дал ушул 4-чү айникте жайгашкан. Эми ушул жерден түз киребиз дагы оң тарапка бурулабыз. Кирүү жолдорун сиздерге ошол жерден улантамын. Келдиңиздерби? Мына ушул үйдүн алдына өткөндөн кийин эле оң тарапка бурулгандагы биринчи подъезден сиздер кирип келе бересиздер. Мына ушул жашыл заборго жетпей бурулуп кирип барасыздар. Мынакей эшигин көрүп төрүнөт дейт мына. Сонун кылып жасалгананып акталып сырдалып калыптыр. Дал ушул 4 эшиктин, урматтуу достор, 4 эшиктин мына ушул номердеги бурчтагы күрөң түстүү броне эшикти ачып кирип келе беребиз. Кана бисмиллахиррахманиррахим. Куттуу батир сиздерге насип кылсын дейли. Кана, мен анда тааныштырууну баштадым. Ээсинин ыраазычылыгын жана уруксатын алганмын достор. Кандайдыр бир маалымат жеткиликсиз болуп калган болсо, ээси менен байланышып, экран астында камтылган номерлерге чалып, толук маалымат алсаңыздар болот ардактуулар. Бул кире бериш жер экен. Узун коридор. Мына келгенде бут кийимиңиздерди ушул жерге чечип, бул жактан болсо кирип келип, кийимдериңиздерди илип, жеңилдеп бул жака назар салабыз эми. Бул конок бөлмөсү, универсал комната. Коноктор келгенде конокторду күзөтөсүздөр, түзөтөсүздөр, андан кийин кечинде төшөк салып жатып аласыздар. Бир бөлмө, универсал комната. Тактап айтканда жалпы аянтын айттык 32 метр квадратты чапчыт. А бул жерде болсо мына ушул телевизору орун алган, бул жерде болсо мына шкафтар орун алыптыр, мына кийим кечеңиздер үчүн муздаткыч болгондо дагы өтө сонун, чоң 60-70 миң турат, өзү жапжаңы бойдон турат экен. Эгер кааласаңыздар, айткан баасына көнсөңүздөр, көп скидка сурабасаңыздар, ушул буюмтайым, идиш аяк жана мына ушул эмелектердин бүт бардыгы калат экен урматтуулар. Бул телевизор дагы калат урматтуу көрөрман. А бул жакта болсо айнек терезелери атайын коопсуздук эрежелери сакталып, темир решеткалары камтылган, уур да кирбейт, башка да болбойт. Атайын коопсуздук үчүн пластиктен терезелер, 4 камералуу айнектер орун алган, моюн шабуйлар чапташтырылыптыр, потолоктор мына ушундай кооздолгон. Эми жүрүңүздөр, ашканасы бул бурчта жайгашкан. Ашканасы дагы 105, 103, 104 сериядагыларга караганда кененирээк, таза, тыккан, сонун экен. Ремонттору укмуш достор. Караңыздар, бул жерде раковинасы орун алган, стиральный машинасы, бул жерде мына тамак жылытуучу каражат, бул жакта болсо газ орун алган, көрсөтүп коелу мына. Даяр. Газ плитасы дагы негизи даяр экен. Калтырып кеттей турган болсоңуздар, анын деле калтырып кетет, бирок акчасы бир аз ойлонтуруп атат. Себеби ошончо нерсени калтырып кетип атат да, атайын сиздер үчүнчү. Анан эми өзүңүздөр каалагандай типте, каалаганыңыздардай планыңыздарга жараша газ плитасын алам десеңиздер, даяр, уулап иштете бересиздер. Бул жакта дагы ошондой терезелер камтылган, эки көздүү пластик терезе, темир торчолору бар, андан сырткары мына ушундай чымын чиркейлерге дагы темир торлору камтылган. Наркы үйдө дагы, берки ушул биз тартып аткан бөлмөдө дагы. Бул жерде ушул 2-3 адам олтуруп тамактана турган стол усулдар дагы орун алып турат. Моюн шабуйлору сонун, караңыздар, жасалгаланган, жакшы. Эми жүрүңүздөр, эң керектүү жерин көрсөтөйүн. Чакан бир бөлмө, жаш жубайлар үчүн өтө ыңгайлуу. Эми бул тарабы мына унитазы орун алган, раковинасы, күзгүсү Аристон, а бул жак болсо ремонттолгон, жуунучу ваннасы, мына бардык шарттар каралган. Урматтуу достор, болгону сиздер идиш аяк көрпө төшөгүңүздөрдү эле алып келип жашай бересиздер.
Болды, даяр үй. Басын айттық, 2 миллион 700 мин сомго берет. Кемін сұрабайсыздар, кемін егер сұрай тұрған болсаңыздар, мұны ұшыл телевизордан баштап, мұздатқыч, мұны ұшыл шкафтар, сырайлы машина бұтой техникалар чиып кетеді. Андан көрі, мұны ұшылардың бардың қалтырып тұрып, 2 миллион 700-ге сүлесеңіздер болады. Мен анда бұл шығарышты жин тұтап жатып, мечит, мектеп, балабақша, бүт сос объектілерге жақын екендігін айтып өтейін. Сулайман тоғы жақын ең негізгісе, маңдайыңыздарда болса Қырғызстан кинотеатры орын алған, арты болса Ататүрк паркі, анда нылы түші барсаңыздар туберкулезный ауруханаға жайғашқан, андан бері Ош облыстық түретханасы жайғашқан, жаныңыздарда андан кейін чоң мечит бар, агын сууга түшүү, кичи-кичи каналдар агып өтөт. Кыскасын айтканда, сонун эми үйдө түзүлгөн шарттарды айтып өтөйүн. Центральный жаратылыш газы келген, центральный канализация, суудагын центральный жылуулук бар, достор. Болгону ушул бөлмөгө кирген эмес, өзүңүздөр топлип болуп же печка орнотосуздарбы, айтор бир нерсе кылып кыштан чыгасыздар. Бирок бул жердеги жергиликтүү тургундардын айтымына караганда кирпичтен салынган болгондугу үчүн бул үй тез жылыйт экен да, сонун экен да. Кышында салкын, кышында жылуу, жазында салкын. Печка менен чыгып кетесиздер, урматтуу достор. Жанагындай центральный жылуулукка туташуунун деле кажети жок. Азыр техника өнүктүү, топлип кылып деле жыргап майка чайын кыштан чыксаңыздар болот. Бардык эле жерди көрсөттүм окшойт, мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Толук маалыматты ээсинин өзүнөн угасыздар. Документтери так шытыр өзүңүздөрдүн атыңыздарга өткөрүп берет.